Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Сиздер менен Базар Кабар, туугандар. Сиздерге бүгүнкү Жалал Абад шаарынан, туугандар, чөп базар, чөптүн бааларын билип беребиз. Беде пресс, саман пресс кандай болуп жатат, туугандар? А сиздер болсо болгону ушул өйдө караган бармакчаны басып коюңуздар, туугандар. Бизди 30-40 миңдеп адамдар көрүп атат, шуну баспай көрүп атат. Мына, бассаңыздар, акча албайт, туугандар. Биз болсо тартып көрсөтөбүз сиздерге. Бүгүн 5-январь, Жалал Абад. Экранда көрүнүп тургандай кылып подписаться кылып коесуздар, туугандар. Анан, туугандар, кимде ким мындай мал, кой, машина, жылкы сатам десе, реклама деп номер чыгат, чалсаңыздар, кайрылсаңыздар болот. Чөп ушу 320 сом муну. Ушул бедеби? Муну чөп чөп. А, чөп могул 320 сомдон болуп атат, а? Кам да болот эми. Ками да болот. А беделерчи, ака, мындай көкмөк? Жок да менде. Көкмөк чөп беделер канчадан болуп атат, ака? 420, а? 120 да, кам камы түбөн берет, 400дөн бер, 400дөн бересиңби? Болду. Беде 400гө түштү. Чөп аралаш 380 болуп атат. Саманчы, ака, саман? Саман канча болуп атат, билбейм. 250. 50 болуп калды. Мына, туугандар, ушул жер Жалал Абад чөп базары, келе бересиңер баарыңыздар.